Агай, өзүңүздү тааныштыра кетсеңиз. Райымжан Курбанов, Республикалык Кыргыз коомунун президенти, Кыргыз Республикасы Маданият эмгесинин ишмер. Чоң рахмат, таанышканыма кубанычтамын. Өзүңүздүн оюңузду айта кетсеңиз, кыздардын укугу Кыргызстанда колдолобу? Албетте, мындай да, кыргыз эли бул өзгөчө эл да. Эзелтеден ошо кыз сайкалдай, жагылмазадай, курманжан даткадай кыздар менен ошол сыймыктанып келишкен. Бүгүнкү күндө да учубуз кыр эмес, себеби өкмөттүк жооптуу кызматтарда, могу ишкерлик менен алектенген кыргыздын чыган кыздары көп. Анан эми негизи эми силер жаштарсыңар, мен жигиттерге арнап Аскар Карыбаевдин бир ыр саптары бар, мындай деген: «Эй, курбулар, эй, туугандар, эй, курбулар, айлуу түндүн сулуулугун сезет белең, эгер кыздар болбосо? Эй, акындар, төр сабыр жарата алмак эмессиң, эгер кыздар кытыгылап койбосо», — дейт. Ошон үчүн кыздар мына жазга салыштырабыз, дайыма сулуу, татынакай. Ал эми кыздары кыйын кыргыздын дегенде, кыргыздын кыздарынын баары кыйын, баары мыкты. Ошондуктан мен силерге ийгилик каалайм. Баягы эр сайышка эркектер чыкпай калганда, кыз сайкал чыгыптыр дегендей, алдыны көздөй умтула бергиле. Чоң рахмат, агай.